мургаптык мендигүл апандиеванын үй бүлөсү дүйнөнү каптаган коронавирустан улам эки жылдан бери азын оолак кирешеден кол жууган ондогон үй бүлөлөрдүн бири мендигүл пандемия башталганга чейин чет өлкөлүк туристтерди homestat тиркемеси аркылуу таап үйүндө коноктоп келген бул тиркеме менен мургапка келген туристтер жергиликтүү үй бүлөлөрдүн үйүндө жашап жер көрүшөт бирок жагдайга байланыштуу чет өлкөлүктөр келбей калгандыктан мендигүл чакан бизнеси токтоп калганын айтат уже два года биздин кирешебиз негизи туристтерден келет жылына элүүдөн жүзгө чейин турист келчү бирок эки жылдан бери эч ким жок албетте буга чейин ар кандай туристтер келди айрымдарынын таптакыр акчасы жок болчу анткени бул жерден банкоматтан акчасын чыгара албагандар да болгон биз аларды акысыз эле жайгаштырчубуз анткен менен пандемияга карабай мендигүл апандиева жана мургап районунун кара көл айылынын башка тургундары туристтер үчүн үйлөрдү даярдап быйыл абалды оңдойбуз деп үмүттөнүп жатышат ал эми мургаптагы аличур айылы да чет өлкөлүк туристтер түнөк тапкан эң популярдуу айылдардын бири бул кыргыз айылынын тургундарынын дээрлик көпчүлүгү туристтерге үйлөрүн күнүмдүк ижарага берип киреше табышат бул айылга туристтер үчүн ыңгайлуу мейманкана құрған рыспай замабетов пандемия башталгандан бері мейманканага бир да турист келбегенин айтат эки миң жыйырманчы жылы мургабка бара турган туристтик маршрут толугу менен жабылган кандай болсо да быйыл бул аймакка бирин серин туристтер келишти бирок алардын саны пандемияга чейинки мезгил менен салыштырууга болбойт катаал шарттарга карабай бразилиялык франклин брандалис жана анын жубайы жозеин мургабка велосипед менен келишкен алардын айтымында мургабка баруу алардын кичине кезинен берки кыялы болгон ден соолугубуз чың иммунитетибиз жақшы. Егер біз биз коронавирусту маселе қылсақ, анда біз өзі өздің бразилияда отырмақпыз. албетте тобокелчилик бар бірақ алдыға умтулушубуз керек жалпысынан быйыл чет өлкөдөн мургапка он беш турист келген мургаптыктар бул сан өтө эле аз экенин салыштырмалуу эки миң он тогузунчу жылы мургапка төрт миң беш жүздөн ашык турист келгенин айтышат мургап райондук администрациясынын кызматкери бахром кадыров бул аймакка келген чет элдиктер жергиликтүүлөрдүн жашоо шарттарына өтө кызыктар экенин баса белгилейт чет элдик туристтер жергиликтүү эл менен бир үйдө жашаганга өтө кызыгышат анткени мургаптыктар менен чогуу жашап бул үй бүлөнүн жашоосу менен таанышат Біздегі айрым нерселер алар үшін чындап эле экзотика болушу мүмкін. тажикстандын тоолуу бадахшан автономдук облысындағы мургап району өлкөнүн чыгышында жайгашкан облус борбору менен башқала калаа дүйшөмбүнүн аралыгы дээрлик миң чакырым 2011 жылы -тәжі тажик өкмөтү мургаптан бир миң чарчы метр жерді кытайга өткөрүп берген ал эми бұл аймақта жайгашкан ран көл жашыл көл қара көл көлдөрү ошондой эле ак байтал дарыясы жана көптөгөн ысык булактар чет элдик туристер қаттаған ең популярды жерлер қатары белгілі эльвира будайчиева азаттық.